Көзүнө боюнча отуруп иштейбиз. Бир топ күндөн бери Борбордук базардагы радио түйүн батирге үй издеп келген студенттерге толот. Ижарага үй издегендердин көпчүлүгү алыскы райондордон келгендер. Алардын кээ бири гана чөнтөгүнө жараша батир таап албаса, көпчүлүк үйлөрдүн ижарага акысын төлөөгө студенттердин мүмкүнчүлүгү жетпейт. Август айынан баштап батирлерге талап күчөгөндүктөн батир берүүчүлөр ижараны басын көтөрүп жиберишет. Ал аз келгенсе батирге кирүүчүлөргө бир катар шарттарды коюшат. 7000 эле бергемин, дагы деле ошону эле кылам деп турам. 2 комнатты 7000 берем. Сөз шартынын бардыгы жакшынакай, арестону бар. Үй ээлеринин жеке талаптарынан сырткары, ижарага берилүүчү батирлер жайгашкан районуна жана ыңгайына, шартына карата бааланат. Борборканага канчалык жакын болсо, баасы да ошончолук жогору. Маселен, Араван кичи району 10-15 миң сомдон тегерегинде, Курманжан датка кичи районунда батирлер 8-12 миң сомдон берилет. Ош кичи району 7-10 миң сомдон. Студенттердин айтымында ижара акынан сырткары коммуналдык кызмат акысын төлөшөт. Ижарага берилген батирлерде көбүнесе колдонууга берилген үймерик буюмдары эски болгондуктан, сынып же жарактан чыкса аны да төлөөгө туура келип, ижарачылар арасында келишпестиктер туулат. Камера сыртында мындай пикирлер айтылганы менен тилекке каршы көпчүлүк жаштар маселени ачык айтуудан баш тартышты. Анткен менен бул маселеге ижара берүүчүлөрдүн өз көз карашы бар. Үйүмдө нурушкаларын талкалап кетет, газдын акчаларын төкпөй кетет, светтин акчаларын төкпөй кетет, отурган жерлери вообще бардака талкалап туруп, кичинекей спальный үйдө стенкасы бар, стенкасынан бери кыйшайта коюп кетишет да. Алыскы райондордон келген студенттердин айрымдарында гана тааныш билиши, тууганы болбосо көпчүлүгү мынтип радио түйүндөрүндө батир издеп бара. Анткен менен Ош шаарындагы бардык окуу жайларда студенттик жатаканалар уюштурулган. Мындагы кызматкерлердин айтымында жатаканада студенттер үчүн керектүү шарттар түзүлгөн. Шарт эмнеде дейт элем? Кухняларда бардык шарт бар. Газ бар, газ жок болсо электрический плита бар. Лампочка жеңге түгүпкалар бар бардыгы. Анан булар кир жууганга автомат машинкаларыбыз бар. Өздөрү жууганга душтар бар. Бирок көпчүлүк студенттер жатаканаларда жашоо бир топ кооптуу экендигин, керектүү шарттар түзүлбөгөндүгүн билдиришет. Алар тастыктагандай бир бөлмөдө 5ке чейин студентти кабыл алып жаткандыктан көпчүлүк жаштар батирде жашоону көздөшөт. Анткен менен биринчи курстагы кызын Ош калып келген Тамара Каримова жатаканадагы шарт канаттандыра турганын айтат. Студенттик жатакананын шарты менен таанышкан айым, жатакана копулуна толгон соң кызын жатаканага жайгаштырууну чечкен. Мен кызым быйыл биринчи курска алып келдим. Бул жерде окуган окуу жайга дагы жакын бул жатакана бир чети барып келген оң. Анан арзан дагы да квартираларга караганда. Анан бул жерде ишеничтүү үстүнөн карап тура турган адамдар бар. Жатаканада жашоочулардын айтымында бул жерде жалаң жаштар болгондуктан батирге салыштырмалуу бул жерде жашоо кызыктуу дешет. Мурун жатакананы башкача элестетчү, мындай жашоо кыйын ал жерде депчи. Бирок аз жашап көрсөм оңой экен да. Шартыбыз бар. Мисалы квартирада досторум бар, аларды көрсөң же окууна жетишпейт, окууна да жетишет да, эми айына төлөшөт аларчы. А биз бир жылга төлөйбүз, шарт түзүлгөн да, биз бир жылга бир төлөйбүз, болду ошо менен башка төлөбөйбүз. Анан бул жатаканада жашап жүрүп дост таптым. Досторум эми 3 жылдан бери ушул жерде жашайм. 3 жылдан бери жашап, досторум эми өзүмө жакын болуп калды да. Жашоо оңой, сабакка да жетишебиз, баарына жетишебиз. Кызыктуу. Ош шаарындагы эң чоң окуу жай эсептелинген Ош мамлекеттик университетте студенттерди жатаканага кабыл алуу 22 августтан башталган. Окуу жайдын жатаканасында жалпы саны 1720 орун болсо, 1200'ү толду. Демек 30 миңге жакын студенти бар окуу жай алардын 10% гана жатакана менен камсыз кыла алат. Мындан улам жаңы жатакана куруу иши колго алынган. Алдыда дагы биз ошол 6 этаждуу кампус институтуна жатакана куруп, азыр курулуп жатат бүгүнкү күндө 100 орундуу. Анын ичинен 1720 студенттин ичинен 220 студент бекер жашайт. Турциядан каржыланган теология факультетинин, ошондой эле Бишкектеги Арашан институтунун студенттери бекер жашайт. Калгандары 5000 сомдон анан 6000 сомдон төлөп жашап атышат. Окуу жай жетекчилиги билдиргенде мүмкүнчүлүгү чектелген, ата эне мээри менен ажыраган студенттер үчүн жеңилдиктер каралган. Алар жатакана акысынын 50% төлөшөт. Демек али күнгө чейин батир таппай жаткандар жеке батирге караганда бир топ арзан түшкөн. Окуу жайлардагы жатаканалардын абалы менен таанышып көрсө болот. Айгүмүш Зайырбек кызы, Самат Сайдамат уулу, Ош БИРИМ жаңылыктары.